Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге Соната New Rise автоунаасын тартып көргөзөбүз. Такси. Ушул автоунаа сатылат. Алмашкан деталдарын айтсак, бир эле ушул крыласы алмашкан жана ушундай жарылган сыяктуу жерлери бар. Наклейканы чаптап койгон билиндирбеш үчүн, монтип кобуздап өздөрүнчө. Мынакей, ол жерине кичине кирип калган жери бар. Краскасын текшердик, бүт калың краскадан экен, бүт баардыгы ошондой көрсөттү: 160, 170, могул жер ортолору 200гө чейин көрсөттү ошол. Так, эми машинабызды айтсак, бисмилля деп ачканда, 2018, 18'ге 19, электросиденье, достор, мультируль, круиз контроль жок тилекке каршы. 386 000 оригинал пробегте машинабыз, электропакет. Ушундай такси болгон, Сеулда жүргөн машина, Сеул такси. Старт стоп жок, ушундай жөнөкөй эле ключтө. Мотор, коробкага сөз жок, эч кандай теппейт, булкпайт, достор. Задний камера бар монитору менен, эко режим, подогрев, обдув бар. Бул жакта ушундай сонун такси автоунаа. Эгер кызыккандар болсо, жазсаңыздар болот. Азыр муну акчасын айталы. Сажаң менен сүйлөштүк, акчасын болсо 6300 доллар деп атат, плюс биздин кызмат акы 300 доллар. Көпчүлүгүңүздөр сурапсыздар, кызмат акы канча деп. Кореяда 300 доллар да, көп жерде 300 доллар кызмат акы болот. Чоң машина аласыздарбы, кичинекей машина аласыздарбы, айырмасы жок, 300 доллар да. Так, арт жагын ачсак, ушундай сонун эле абалда экен, достор. Мындай чехолдору менен айрылып тытылып кетпептир, машина жакшы айдалыптыр. Так, запаска бар, ключтөрү менен, таза, урулган эмес. Газ баллон. Ушундай болгон такси автоунаа. Жактары да жакшы абалда, өз ордунда, заводской герметик стикерлер. Достор, дөңгөлөктөр дагы жакшы эле абалда, бирок зимний эмес, алмаштырып коюш керек сөзсүз. Мынакей. Так, ачып көрөйүн десем, бул жак ачылбайт экен, достор. Ол жакты бир текшериш керек, бирок ушул чехол деле жакшы абалда турат. Ушундай болгон Соната, сонун полик экен, жакшы көрүнөт экен. 18'ге 19 жылын кайталап кетели. Так, фарлары ушинтип сонун, туманиктери дагы ушундай сонун, достор, жөнөкөй эле тоголок эмес туманиктер. Так, мынакей, LPG газ, ол буралып калган, ушул алмаштырылган, достор. Булар буралган эмес, эки объем газ. Мотордо май агып калган жерлери жок, бүт баардыгы сонун, таза. Кызыккандар тез арада байланышка чыгыңыздар. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик. WhatsApp группага кошулуңуздар. WhatsApp группага ссылка комментарийге калтырып коебуз жана видеонун астында болот. Салам алейкум.